Дал ушул теманын тегерегинде улуттук тест жүргүзүү борборунун жетекчиси Батма Топоева менен баарлашабыз. Батма айым, айтсаңыз, Кыргыз тест деген программанын түзүлгөнүнө бир канча жыл болуп калды. Азыркы учурда бул жаатта көзгө көрүнөрлүк кандай иштерди аткарып жатасыздар? Кыргызстанда 14-20 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү, тил саясатын өркүндөтүү боюнча улуттук программанын кабыл алынганына 2,5 жыл болуп атат. 14-жылдын жылда кабыл алынган эле. Ошол улуттук программаны аткаруу боюнча чаралар жөнүндө өлкөбүздүн президентинин атайын жарлыгы чыккан эле 155-1-июлдагы 2013 жылы. Эми бул программанын негизги өзгөчөлүгү буга чейин деле мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча бир нече программалар түзүлүп келген. Бирок бул программанын жаңылыгы, нукралуулугу, баалуулугу эмнеде? Ал ошол улуттук программада бир гана аткарыла турган иштерди көрсөтүп койбостон, ошол нерсени кандай даражада аткарыш керек, кандай мөөнөттө, канчалык тез жана канча каражаттар бөлүнүп бериш керек, ошонун баарын тең эсептеп, ошонун баарын каржы маселесин дагы камтыган программада. Деги бул программа боюнча биздин Кыргыз тестке көп ушундай бир нерселер эметилген, каралганда. Эң эле негизгиси бул 2014 жылы декабрга чейин Кыргыз тест системасын киргизүү болчу. Бул эң биринчи талап. Эми бул киргизүү деген талапты 2014 жылы июнда мен ошо жетекчиликке келдим. Ага чейин Кыргыз тесттин жанакы негизги иштери башталып калган болчу. Ал ошо Кыргыз тесттин система катары калыптоо, талаптарын түзүү, ошолордун жаңы бир гана багыттары гана бар эле. Ошол июндан баштап анан ишке киришип, жылдын аягына чейин президенттин программасын биз толугу менен аткарып, 3 декабрда биринчилерден болуп президент аппаратынын кызматкерлери 15 адам келип биздин тесттен өтүп кетти. Бул ошо биринчи Кыргыз тесттин биринчи ушундай алгылыктуу натыйжасы болду да. Андан кийин ошол эле президенттик программабызда 17 жылы мектеп бүтүрүүчүлөрдүн арасында тест жүргүзүү деп берилген. Эми өзүңүздөр билесиздер, дароо эле тест жүргүзүүдөн баштабайбыз. Ага чейин ошол ченөө өлчөө материалдарын, тесттердин баарын түзүш керек. Аны экспертизадан өткөрүп, аны кайра карап көрүп, кайра оңдоп түзөп, аны базага салып, андан кийин жанакы спецификация деп коет. Спецификация боюнча атайын тесттердин варианттарын түзүп, аларды баамдап көрүп, баамдоо үчүн жанакы тестти өткөрүп, ошо тесттин жыйынтыгы боюнча кайсы тапшырма кандай иштеди, кайсы тапшырма туура түзүлгөн, же болбосо кайсы тапшырма ушундай туура эмес натыйжа берди, ошонун баарын тең ар бир баланын натыйжасын жана ошо тесттердин иштөө натыйжасын баарын карап туруп, кайра оңдоп түзөп, мына эмдиги 17 жылга чейин даярдап атабыз. Учурда канча каражат алдыңыздар бул программаны ишке ашыруу үчүн? Анан ал каражаттар эмнеге жумшалып жатат? Жанакы айтып кетпедимби, 13 жылы президенттин жарлыгы чыккан деп 1-июлдан. Ошол жарлыгынын негизинде Кыргыз тестибизге 2,5 миллион сом бөлүнгөн бысмылда деп алгач. Ал биздин капчыгыбызга деп коеюн, ошо декабрдын аягында түшкөн. Ошентип аны 14 жылы иштете баштадык. Эң биринчиден эле ошол компьютердик тестти деп атпайбызбы, биздин башка системалардан өзгөчөлүгүбүз ошо дароо электрондук тест түздүк. Ошону иштетүү программасына кетти кыйла акча. Ошондой эле жанакы Кыргыз тесттин мүнөздөмөлөрүн ар бир деңгээлге бөлүп чыктык да. Ар бир деңгээлге бөлгөндө ошол деңгээлди сыпаттап, аларга койгон талаптарды, кайсы деңгээлде кандай лексика бериш керек, канча сандагы лексика көлөмүн аныктап, анан кийин грамматика кандай көлөмдө берилиш керек. Ошол дегеле ошол деңгээлде биздин окуучубузбу же студентибизби же мамлекеттик кызматкерби кайсы чөйрөлөрдө сүйлөй билиш керек, кандай көлөмдө жаза билиш керек, окуп түшүнө билиш керек,
жазуу жүзүндө мындай аткара бериш керек, ошонун ченемдеринин баарын иштеп чыгып, алар 14-жылы мына китеп болуп чыкты да. Ошого негизден кетти. Мына жумуш топтунун ишине, компьютерлик программа түзүүдө, эксперттик иштерге, мына ушундай иштерге кетти. Негизгиси дагы компьютердик техника алганга, компьютердик классты жабдып, ага 20 компьютер алдык. Ага ошону иштеш үчүн дагы тетиктерин ар кандай алдык, ошону жабдыдык да. Видео байкоо жүргүзүп дегендей баарын тең талапка шайкеш жабдыдык. 2 жыл мурун кабыл алынган программанын келечегине ишене бербегендер көп. Түшүмүн береринде өзүңүздөр ишенесиздерби? Албетте ишенебиз. Анткени бул биздин кыргыз системасынын биринчи күндөн калыптагандан баштап эле бүтүн баарын тең менен кадам менен дегендей ошол Европа стандартына шайкеш иштегенге аракеттендик. Анткени эмне үчүн мына биздин өзүбүздүн концепциясында мындай каралганда, мына бул 14-16 иштеп чыгуу системаны, 16-18 жылы киргизүү, ал эми 18-20 жылдары болсо эл аралык альты деген уюм бар. Ошонун тизмегине кирип, Кыргызстандын ушундай билим берүүнү, жанакы мамлекеттик тилди билүү, мамлекеттик тил эмес дегеле тилдерди билүү деңгээлин текшерүүчү, аныктоочу система деп таанылгыбыз келет. Демек, биздин программабыз мына алыс 20 жылга чейин каралган. Ошонун баарын тең ошол биздин өзүбүздүн максатыбызга жеткендей кылып, күндөн күнгө кадам менен ушундай нукта карап атабыз. Купуялыгыбызды дагы сактап атабыз. Буга чейин эгерде купуялык жөнүндө сөз болбогон болсо, бүгүнкү күндө биздин тестке келген адамдар бысмылдап эле ошо купуялыктан башташат. Каттоодон кийин дароо купуялык номер алышат. Ошол тест жүрүп атканда толугу менен өзүнүн аты көмүскөдө калып, бир гана купуялык номер иштейт дагы. Ошол тести бүткөндөгү жыйынтыкты дагы биздин сайтка кирип, купуялык номерден менен алышат. Демек, биз иштеш үчүн, адамдардын көңүлүнө купулуна толуш үчүн, алар бизге ушундай ишеним арттырыш үчүн бүтүн баарын аткарып атабыз. Тест тапшырмаларыбыз дагы керектүү деңгээлде түзүлүп атат. Алар айттым го, бул тест түзүү деген албетте буга чейин көп эле тесттер түзүлүп кеткен, мугалимдер өзүнүн сабактарында колдонуп келген, окутуучулар сабактарында колдонуп келген тесттер. Бирок биздин тесттер ал тесттерден түп тамыры менен айырмаланат. Эмнеси менен айырмаланат? Эгерде ал бир гана темага гана түзүлсө, эми болсо темасы бул ооба. Тема кайсы кырдаалды чагылдырыш керек, кандай ниетти чагылдырыш керек, кайсы лексиканы камтыш керек, кайсы деңгээлдин, кайсы грамматиканы камтыш керек. Ошонун баары тең чогулуп келип, ошонун ортосунда ар бир тапшырма жаралат. Демек, бул дагы ушундай толук кандуу иштөөбүздүн эмесин көрсөткүчү болуп эсептелет. Маегиңизге чоң рахмат. Улуттук тест жүргүзүү борборунун жетекчиси Батма Топоева менен баарлаштык.